Бул келишим өзү керек, реконструкцияга керек. Биз жанакы дареги жок долбоорлорго деле карыздарды алып атабыз. Бул даректүү болуп атат. Бирок сиздер ушуну так жооп берсеңиздер да, же материал менен байланышыңар жокпу, же өзүңүздөр билбейсиздерби, же компетенттүүлүгүңөр жетишпейби, же сабаттуулук жетишпейби? Эмнеге депутаттар жөнөкөй эле суроо коюп атат, жооп бере албастан онтолоп онтолоп бир? Бул кыргыздын азыр чиновниктеринин күзгүсү болуп калды го ошо: кийин карап берейин, кийин жооп берейин. Бул болбой калдыңар го, айланайындар. Бир жанагы доскага чыккан балдардан өтүп кеттиңер го. Так, так, так жооп бербейсиңерби? Мобул мобул жака кетет, бул бул жака кетет. Ата мекендик өндүрүшчү деп атат. Ата мекендик момундай момундай өндүрүшүбүз бар. Эгерде ушул шарттарга талап кое турган болсо, биз ошолордон алабыз, сырттан киргизбейбиз. Отурасыз могу жерде туруп: алар ушундай шарт койду да, анан мындай деди да, анан биз ошого макул болуп атабыз да. Эмне кылып иштеп атасыңар силер, айланайындар? Мына айтып атасыз азыр: силер ушундай шартка макул болсоңор, анан биз акча беребиз деди. Ооба. Бизди 30 жылдан бери ушинтип чөгөлөтүп келатат, 30 жылдан бери. 2010-жылы мамлекеттин, бийликтин курашына дагы, ыдырап кетишине дагы ушуга окшогон себептер болгон. Башта Жогорку Кеңеш коет эле тарифти. Жок деди, шарт койду. Президентке келип буунтуп туруп алды. Ошондо дагы мына Акылбек Үсөнбекович дарт деп туруп отурган: ушундай кылбасак болбойт, мындай болбосок, эртең бүрсү күнү кыйрайбыз. Ошондо дагы ушул Жапаров айткан: кыйрап кетебиз, энергетика кыйрайт. Ошондо Жогорку Кеңеш колу бутту кайырганына карабастан, биз ветону преодолеть эткенбиз. Мына ушул жагдайга дагы келип атабыз. Канча жылдан кийин, 13 жылдан кийин дал ушуга келе атабыз. Сиз айтпайсызбы, момундай момундай шарттарды койбогула деп. Азыр Шайлоо мырза коюп аткан маселе абдан актуалдуу, туура маселе. Бирок силер аны жасай албайсыңар. Силер дүйнөлүк практиканы карап көрүңүздөр. АБР, Дүйнөлүк банк, Эл аралык валюта фонду өзүнүн шарты менен гана карызды берип, сыйыртмакты моюнга илет, силерге эркиндик бербейт. Ошон үчүн айтып атат: мына келишимдерге тийиштүү болгон өзгөртүүлөр ушул келишимдин бөлүгү болуп эсептелет деп атат. А бөлүгү болгондон кийин, урматтуу депутаттар, ал бизге келбейт, ал шарт келбейт бизге. Бөлүгүн ошол жерден отуруп алып өздөрү даярдайт. Анан бирдеме десең, айтат: кагылайын кыргыз, мына жерде колдоп бергенсиң дейт. Ушул бөлүк мына жердин неотъемлемой частью является дейт. Туурабы, жолдош министрдин орун басары? Жооп бериңиз. Адахан. Ушуга барасыңар да силер. Жок, мындай, биз тарифтик саясатты алып кел дегенди макул элебиз алчы. Эми өзүңүздөр көрдүңүздөр да, тарифтин кебетеси кандай болуп атат. Азыр 1 сомго чейин көтөр деп президент айтпадыбы? Биз ага чейин булар менен сүйлөшүп атканда бир жылдык инфляцияны эле сүйлөшкөнбүз. Бир жылдык инфляция менен болсо, ошого эле болот деп. Канча пайыз болду бир жылдык инфляция? 13,9. Кайдагы 13,9 болот? Пияз канча сом болду? Эмнеси? Пияз баасы канча болду? Инфляция бизге Минфин берген, Минэконом берген данныйды айтып атам да. Мен сизге жөнөкөй жердеги маселени айтайын, жөнөкөй жердеки маселени. Өткөн жылы кыргыз жарандары, жөнөкөй карапайым калк 50 сомго алып жеп аткан самсаны азыр 120 сомго сатып алып атат. Туура айтасыз. Кайдагы инфляцияны? Мен жөн дыйкандын тили менен эсептеп берейин инфляцияны сизге. 470 сомго алып аткан этти азыр 840 сомго алып атат. 15 сомдон алып аткан пиязды азыр 100 сомдон алып атат. Кайдагы 13%? Мындай бир сиздер так жооп берсеңиздер, мына жерде депутаттар, биз күйөрманбыз. Ой, кыйын болуп атат, ушуну чыгуунун жолу бар. Эгер сиздер ушул жерге макул, силер эгемен өлкөсүңөр, биз ушул аппараттардын баарын ата мекендик өндүрүшчүлөрдөн алууга милдеттенебиз деп, алардын да колун койдуруп келсеңер, мына жерде эки кол эки бут менен колдоп берет элек. Бирок аны сырттан алып келесиңер силер. Аны сүйлөшүп атабыз, Адахан Кимсанбаевич. Ошону сүйлөшүп атсаңар, мына Улан Бердибаевич сүйлөшүп атышыптыр. Ошого макул болсо, келишсин, ошого кол коюшсун алар дагы. Бирок биз кыргыздардан айырмаланып, алар куу, силер деле куусуңар, бирок өзүңөрдүн пайдаңарга куусуңар да. Экономика министри. Адахан Кимсанбаевич, жанагы сиз көтөргөн маселе негизи энергетика министринин орун басары айткандай, 1200, 1 200 000 даана счетчиктин азыр муктажы бар. Аны ушул кредиттин алкагы менен 600дү гана камсыз кылабыз. Андан тышкары 600дү өзүбүздүн акча каражат. 600 000 деп. 600 000ди, 600 000ди ошол өзүбүздүн каражаттан. Азыркы күндө эки ата мекендик өндүрүшчүлөрдү азыр колдоо көрсөтүп, алардын оборот капиталдарына жардам берип атабыз. Анткени биздин өзүбүздүн базабызда болуш керек, аны ремонттоо базасы, кайра жаңыртканга база толук. Ошол мүмкүнчүлүктү азыр түзгөнгө, анын үстүндө толук өкмөт иштеп атат анын Жакшы үстүндө. экен, жолдош министр, ошол. Экинчиден, инфляция тууралуу айтып кеттиңиздер. Инфляция тууралуу эгерде салыштырмалуу карасак, туура, дүйнөлүк баалар баардык жерде өсүп атат. Инфляция Турцияда 20%дан ашып атат, өнүккөн мамлекеттерде. Мени Турция кызыктырбайт. Сизди Кыргызстан кызыктырат. Мени Кыргызстан тууралуу мен айтып көчөдө тамак ала албай аткан кыргыз кызыктырат. Жок, Адахан Кимсанбаевич, ал тууралуу өкмөт иштеп атат. Быйылкы жылы биз 14,7% инфляция жылдын жыйынтыгы менен, бирок башка мына кошуна турган мамлекеттерде мындан да жогору. Жолдош Өкмөт министр, жылдын жыйынтыгы өкмөт өзүнүн аракеттерин толук көрдү бааларды турукташтыруу боюнча. Жылдын Результат жаман жыйынтыгы менен эмес. сиздер былтыр профицит менен чыккансыздар. Жылдын жыйынтыгы менен профицит болуп кеткен акчаны Профицит кайда менен сарпташ? инфляциянын ортосунда эки айырма бар, Адахан Кимсанбаевич, өзүңүз билесиз. Айланайындар, ошол баягы мына 600 000 дедиңиз. Ошол эстүү аппараттардын, эсептегичтердин баасы канчадан? 50 доллардан жогору болот, 100 доллардын тегерегинде болот. А, баракелде, көрдүңүзбү, 50 менен 100дүн ортосу сиз үчүн эч нерсе эмес да. Өткөндө министр ушул жерден туруп айтты, 8000 сомдон ашык деди. Ооба, 100 Мен доллардын эсептеп тегерегинде деп мен айтып атпаймынбы эсептеп сизге. чыктым, бүт баарын. Биз дагы ошо математиканы окуганбыз. Эгерде сиз айтып аткан баа менен сиз айтып аткан 600 000 аппаратты ала турган болсо, бул 60 миллион доллардын тегерегинде болот экен, туурабы? Адахан Кимсанбаевич, бул Каяктан тендердин аласыз? жыйынтыгы. Азыр тендердин жыйынтыгы өзү чыгат, техникалык тапшырмасы бар. Ошону сиздер Өзүнүн жазып Дүйнөлүк койбойсуздарбы? банктын өзүнүн процедуралары бар. Жарайт, ошону сиздер жазып койбойсуздарбы? Алар силерге шарт коюп атат. Ал тууралуу жазылуу да келишимде. Шашпаң, шашпаң, шашпаң. Алар шарт коюп атат. Мына Канада Кумтөрдү алып атканда, даараткананын кагазын дагы биз өзүбүз алып келебиз деп шарт койгон. Силердин кагазыңар жарабайт экен деп, силердин сууңар жарабайт экен, силердин этиңер жарабайт экен, биз ошону Канададан, Оттавадан алып келебиз деп шарт койгон. Кыргыздар чөгөлөп барып, макул болуп, кол коюп берген. А сиздер дагы ошондой койбойсуңарбы? Эгерде ушул шарттарды аткарсак, биз ошол эстүү эсептегич аппараттарды кыргыз өндүрүшчүлөрүнөн алабыз же жергиликтүү болушу шарт деп туруп, илеп белгисин коюп койбойсуңарбы? Кое албайсыңарбы? Туура, Адахан А эмне койбой Кимсанбаевич, сиз атасыңар? туура айтып атасыз. Негизи Кумтор тууралуу дагы закупкаларында стандартка так жана эмеге жооп берген продукция толугу менен кирген. Ошон үчүн биз азыр лабораториялар иштеп атабыз, ошо стандартка келтириш. 30 жылдан бери ошо менен алек болуп келе атпайбызбы. Биздин продукцияны экспортко чыгарыш үчүн стандартка келтириш керек аны. Бул биринчиден. Экинчиден, жанагы Дүйнөлүк банктын процедуралары, ал Дүйнөлүк банк дүйнө жүзүндөгү процедуралар, бекиткен процедуралар. Ал ошол процедураларын, закупкаларды өткөрүштү чет элдикке алып барып, ошо үйрөтөт, кандай закупка кылыш керек экен. Эгерде стандартка, сиз айткандай, туура келе турган болсо, ал толугу менен ушул тендерге катыша алат. Анын үстүндө мен айттым сиздерге, азыр эки ата мекендик өндүрүүчүлөрдү ошол стандартка келтиргенге аракет кылып атабыз. Эл аралык жабдыктоолорду, эмелердин баарын тең, микрочиптерин алып берип, ошолорду стандартка келтиргенге аракет кылып атабыз. Биз деле кызыктарбыз ошол биздин ата мекендик счетчиктер болору. Азыр ошого бир сүйлөм кошуп кое аласыңарбы? Ошол эсептегичтерди ата мекендик өндүрүшчүлөрдөн карайбыз деп, ошону кошуп койгула. Мен азыр эки колум менен колдойм, көтөрөм. Кошо аласыңарбы? Адахан Кимсанбаевич, сиз өзүңүз жакшы билесиз да, эми Дүйнөлүк банк, Азия өнүктүрүү банкты, эл аралык банк, алардын өздөрүнүн процедуралары бар. А, баракелде, мына ушул алардын процедуралары. Буга чейин сиз кредиттерди колдобой келдиңиз беле? Ошондой келишимдерде Дүйнөлүк банк, Азиялык банк, булар эми, Адахан Кимсанбаевич, тиги 80-жылдардан берги жүргөн банктар. Ошол банктын условияларын эч ким өзгөртө алган эмес, бир да мамлекет. А биз өзгөртөлү да эми. Сиз колдобой келдиңиз беле деп мага доомат коюп атасыз. Мен бир жылдан бери ушундай келишимдердин бирөөнү да колдобой Мен доомат келатам. койгон жокмун сизге, Адахан Кимсанбаевич. Негизинен баардык кредиттер ошол шарттар менен алынат деген сөздү айтып атам. Урматтуу кесиптештер, көрдүңөрбү, эртең бүрсүгүн бизге коет, сиз колдоп бергенсиз, ошон үчүн ушундай болуп атат деп. Адахан Кимсанбаевич, мен сизге доомат койгон жокмун. Мен сизге айтып атам, стандартты буза албайбыз, стандарты бар. Ал стандарттарды сиз жакшынакай билесиз деп аткан эле сөз. Мен эгерде ошол сунушту өткөндө биринчи окууда да ушул сунушту бергем, бул керектүү. Бизге керек даректүү бир гана жери ошол сиздерде ишеним болсо, биз ата мекендик өндүрүшчүлөрдү колдойбуз деген ишеним болсо. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз.